Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! 4-апрель 2026, Сокулук мал базары. 85 дейт, таргыл экен да. Мынау ушул 85 болуп атат. Ушулбу? Ушул, ушул. 85 деп атат, э? 85 болуп атат, килейген буга, байке. Базар жаман түштү, байке. Элдер потолок ценаны айтпасын көп. Чыгарбайсыз ушундай. Болду, чыгарабыз, ооба. Мал өтпөй калды, мына соода жок, мына, байке. Мына элдин ою. Торбоктон вообще өтпөй атат. Өтпөй. Кайсысын тартпай деп атат? Кунажын. Канчадан буларыңыз, кунажындар? Айтыңыз. Бааларын. 115тен. 115 миңден. 5 баш. Баардыгы кунажын, э? Ургаачылар. Мына малдыкы. А, бул эркек экен го. Ангус дейт. Мунуңуз канча? Ошол 115. 115. Буларчы, булар? 115тен. Булар дагы, а, баары эле. Баары 115тен экен. Номер айтасызбы? 507. 0507. 38. 38. 76. 76. 24. 24. Ушул ургаачы соода болуп атат ушул. Байке, ушул соода болуп атабы? Канчага болуп атат? Бир айтып коюңуз. Билбейм, баа бере албайм. Байке, канча бердиңиз? Айтыңызчы бир. 103 деп атат. Берген жокмун дейт. 103кө берген жокмун дейт. 11 айлык. 11 айлык. Мал кылгангабы же сойгонгобу, байке? Мал кылганга. Жакшы экен, э? Порода американка. Американка деп. 1,5 жаш болдубу же? Боло элек. 11 ай болду. 11 ай. Соодаңыздарды берсин да, келишип калыптыр. Номерин жазып ал. 509. Азыр сатылып кетет да. Эми сатылбаса сатылбайт. Айтыңыз. 509. 509. 91. 91. 90. 90. 97. 97. Көргөзүп кой. Арт жагынан көрсөтөлүчү, мынакей. Көрүңүздөр. Ооба. Жакшы экен кунажыныңыз. Мынакей, достор. Мына ушул эркек торпок соода болуп атат окшойт. Канча болуп атат? 55ке. Байке, канча берип койдуңуз? 48. 48, э? Жакшы эркек. Бул 68 бериптир. Мына азыр берди. Соода. Бербей атат. Бер, бер, соода келип калыптыр. Канчадан бересиз ошондо? 75 55. 75 55 дейт, мынакей. Соода ушундай. Сокулук мал базарында 117 миң берип койду ушулар. Төрт баш. Төрт баш. Бука. 120 миң болсо ала бер дейт. Алармы? Сатармы? Байланган эмес экенсиң, башым көтөрбөйт. Төрт башты 117ден берди. Мындай бука торпоктор. Көрдүңүздөрбү? Таргылдар. Ушундай соода болду. Мына бул жерде дагы болуп атат соода. Болуп атат, бала. Канчадан болуп атат? 65 эркектер. Ургаачылар.